Кимден кийин өлкө башчысына каршы сүйлөй турган болсо, күндү карап таш урган менен барабар да. Ал таш өзүңүзгө тийиши мүмкүн. Мындай кичине бир сыйлап мамлекетке ушундай биздин өлкө башчыдай эч ким 30 жылда эч ким андай жакшы иштерди алып барган эмес. Садыр Жапаровду колдоп, аны сындоого чакырган Фархат Исмаиловдун мамлекет башчыны күнгө салыштырганы социалдык тармактарда бир топ талкууга калды. Деги эле акыркы жылдары кыргыз интернет айдыңында айрым саясатчыларга карата кошоматчы, пахтачы деген сөздөр колдонулуп, ар кандай тамаша мемдер жасалып келет. Президентти мактап, сөздөрү талкууга калган эл өкүлдөрүн эстеп көрөлү. 2017-жылы түндүк түштүк альтернативалык жолуна ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаевдин ысымын ыйгарууну депутат Кубанычбек Жумалиев сунуштаган. Аны кесиптеши Алмазбек Эргешев колдоп чыккан. Баатыры деген наамды берсек, ошонго сунуш кылсак, мен ойлойм, депутаттардын көбү колдоп берет. И ушуну мен сунушуму добушка койсоңуз. Кээ бири минтип эл баатыры наамын сунуштаса, айрым депутаттар Атамбаев кызматтан кетип жатканда президент катары тарыхта кала тургандай эмгек жасап, саясатчыларды бышырганын дагы айтышкан. Сиз Кыргызстандын өнүгүүсүнө чоң салым коштуңуз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди анча мынча сындадыңыз, ал дагы бышырдыңыз дегендей, бизди дагы Дары болсун. бышырдыңыз. Ошондуктан ар ким президент боло албайт. Кечээ экс президент Алмаз Атамбаев Жогорку Кеңеш жөнүндө сөз сүйлөп, жаңы мыйзамдар, штрафтар жөнүндө айтып кетти, бизди күнөөлөп кетти. Ошого жооп бербейликпи? Мыйзамдардын демилгечиси ким болчу? 13 миллион алган жумушчу топту ким түзгөн? Мына 2 жыл өттү. Биринчи кезде ошо ант берген менен ант берди, ошол анттан сыртка чыккан жок. Конституциянын негизинде өзүнүн укуктары менен иштеп келатат. Бүгүнкү күндө байкасаңыз, бир дагы саясатчыга, жөнөкөй адамдарга, элге, регионго жаман сөз сүйлөгөн жок. Атамбаевди мактоо муну менен аяктаган эмес. Ошол кезде КСДП фракциясынын лидери Иса Өмүркулов Атамбаевди журт атасы деп атап, оппозициянын тепкисине калган. Кийин Өмүркулов ал сөзүнүн маанисин түшүндүргөн. Бул эми кыргызча айтканда журт башы деп коет, журт башы деп коет, аксакал деп коет. Бүгүн президент ошондой ыйгарым укуктары бар, конституция боюнча жалпы эл шайлаган президент. Анткен менен Өмүркулов Атамбаев кызматтан кеткенден кийин анын ишмердүүлүгүн кескин сындап, кол тийбестиктен ажыратуу демилгесин колдогондордун бири болду. Учурунда сүйлөсө болот эле. Коопсуздук комитет бүгүн репрессивный органга айланды деп. АКСти түзгөн ким эле? Ошол мезгилдеги мына кадрлар жөнүндө мага чейин сүйлөгөн коллегаларым айтып кетти. Сабатсыз, тажрыйбасы жок. Ошентип, коомчулук президентти журт атасы деп атоону жагалдануу деп кабыл алганы менен, депутаттар эле эмес, саясатчылар деле ал сөздү айтып жүрүштү. Бул жолку да журт атасы башка президент болду. Эле Сооронбай Шарипович эч качан «Мен паланча партиядан келдим, мен СДПК партиясынын гана кадрларын колдойм, ушунун саясатын колдойм» дебей, президент болуп шайлангандан кийин журт атасы экенин көрсөтө алды. Мен ойлойм, биздин бүгүнкү күндө падышабыз бар, кыргызча ханыбыз бар, шайланган ханыбыз, Алланын амири менен шайланган, элдин күчү менен шайланган ошол журт атасы, ошол кишиге тиешелүү бүгүнкү күндө. Бүгүн сиз, Сооронбай Шарипович, Кыргызстанда Манас атанын ордуна Манассыз. Мындан көп өтпөй өлкөдө президент алмашып кетти. Кайтип айтып кетким келет: урматтуу Садыр Наркожоевич, сиз Ысык көлдүн кичүү мекениңиз Ысык көл. Сиз ошол көлдүк болгондон кийин ошо Жусуп Абдрахмановдон таалым алыңыз. Сиз коркот.